Жашоонун эң кызык жери — келечекте сени эмнелер күтүп турганын билбегендигиңде. Аруке — жаш, акылдуу жана көптөрдү суктандырган сулуу кыз. Жада калса апамдар да турмушка чыктырып атышат. Жакында анын жай турмушунда чоң өзгөрүүлөр болоорун эч ким күткөн эмес. Темир. Эмне? Эркин, Сапар Акимович, Адыл Мухтарович. Кечикпейт да, алар анча мынча кармалып турат. Булар өз тармагындагы таасирдүү адамдар. Каалаганын жасашкан бул мырзалар таң калыштуу мелдешке бел байлашат. Алар өлкөнүн эң сулуу кызы үчүн ат салышат. Баш байге 1 миллион доллар. Ким биринчи үйлөнсө, жеңиш ошонун. Канчада экениңди унуткан жоксуңбу? Эй, досум, биз эмес. Биз жалдаган жигит мына ушул кызга үйлөнөт. Ар бир мырза бирден жигит жалдашат. Кимдин жигити биринчи болуп Арукенин жүрөгүн багындырса, утуш ошонуку. Убакыт абдан тар, болгону 2 ай. Эң кызыгы, жигиттер да мунун мелдеш экенин билишпейт. Бирок баары бир нерсени эске алышкан эмес: ортодо эч ким күтпөгөн жерден Ержан пайда болот. Күтүлбөгөн чечимдерге барууга мажбур болушат. Бүт бар оор дүйнөдө болуш керек. Арукеге ким жетет? Миллион доллар кимге буйруйт? Анда эмесе оюн башталды. Миллиондук мелдеш.